Жана Чоң Алай жергеси десе, алгач эле эсиме кыргыз элимдигин биримдигин көздөп, түндүк менен түштүк кыргыздарын бириктирүү үчүн башын сайып, болгон күч аракетин жумшаган Алымбек Датка атабызды эстейм. Алай жана Чоң Алай райондорунун негизги тиричилигин мал чарбачылык менен дыйканчылык түзгөндүктөн, ушул жаатта мамлекеттик деңгээлде дыйкандарга натыйжа чыга тургандай колдоо көрсөтүү жагын эске алайын деп жатам. Жергебизден чыккан кен байлыктар элдин энчиси. Буларды биздин ата бабаларыбыз келечек муун үчүн деп мураска калтырган. Баардыгын туура пайдаланып, жаратылышыбызга зыяны тийбегидей иштете билүүбүз керек да. Сизди ушу Алла Таалам кыргыз элин, кыргыз элине, кыргыз жерин кандай белек кылса, сизди бизге Алла Таалам ошондой белек кылды. Алай жергеси дайыма сиз менен, биз сизди колдойбуз, иним. Сиз көптү көрүп, көптү билип калган жигитсиз, сизге ишенебиз. Эртеңки чоруң байсалды болсун, куттуктайбыз эртең, кудай кааласа.